Ekinci ayal alganda birincisi narazı bolup ötüp ketse kanday bolot? Эми өтүп кете берет, ал нааразылыгы өтө башка маселе. Кээ-бирлер айтат, экинчи аял алса, биринчи аял ооруп калды, хыжалат болуп дейт. Ал биринчи аялдын проблемасы. Ал эмнеге ооруп калыш керек? Бул эмне арам оокат алып келип атат, үйгө эмне кылып атат? Өзүнчө эле кызган ушинтип ооруп калса, демек динги таат кылбаса, моюндан келбесе, эмне кылыш? Илгери ата бабалар эри 5 жылда бир келген согушка кетти. Ошого деле күткөн. Эгер эр адилеттүү болбаса, экөөнүн биринде келип атса, бала чакасын карап атса, ал эмнеге ооруш керек болот? Өзү аслында ар бир эркек жөн эле экинчи катын ала бербейт. Же ата-энең жакшы урматтабайт, же өзүң карабайт, же оолулуу болуп калган бир нерсе болмоюнча жөн эле экинчи катын алган эркектер ал кемде кем эле болот, акыл эстүү болгон болсо. Анан эми ошондой болгон күндө да биз айтпайбыз, эркектер баары алсын деп, жок. Багала турган, колунан келген, ошондой бир себеп болуп калса айтабыз да. Болбосо бардык эки катага катын деле жетпей турматтуу бир тууганым. Бир 2 эле 3 эле пайыз эркектер аял ала турган болсо, биздин жесир аялдар калбайт эле деген маани. Ошо маселе. Анан бир катындан коркуп анан экинчи катын билип калганда талак бербей тургандарга экинчи катын алган арам. Шундай айтыш керек да. Арам аларга болбойт. Анан бекинип алгандар бар го, яка бар бекинип, бияка бар бекинип, ону зулум кылгандар. Ого умуман болбойт. Өзү бир катындан коркот, эки катын ого кереги жок, ого өзү ошо бир катынды күнүгө бетин жууп карап, ошого күнүттөп, анын кызматында болуш керек бу. Бу экөөнү карай ала турган, ошо катындар катынды кылса, эркекти кылса чыдай ала турган. Ошого туруп бере турган эркектин ери алат да. Анан эркек десе эле эр эмес бардыгы. Onu kağıtası erkek bирок нарагы катын болуп калгандарга катын кереги жок. Aslında эки катын бир төшөккө жатпайт да, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн колунан келген адам ойлонуш керек. Анан кичине эле бир эки бука сатып алсаң, чөнтөгүңө пул түшүп калса, батпай эле барып эки катын алат экен десе, жок, пулдан башка нерселер керек болот экинчи катын алганга. Жүрөк керек биринчи, ыхлас керек биринчи. Багымды атың мачитте окубайсың, закатты бербейсиң, үшүрдү бербейсиң, жок сага катын алганга болбойт. Şunu da айтыш керек да, маселенчи.